Сотко берилген учурда дагы баягы утуп чыккан жеке ишкердиктин 18% жеке ишкердиктин 10 жыл убактындагы Кандай дейсиз, агай, кандай болуп катталган Желбайга? Водная структура. Лицензиясы бар. Буга чейин эле полиция тарабынан жабылган эле ушул жай. Жок, буларда лицензия бар. Мен аны эмне боюнча жабылганын билбейм. Кумаркана боюнча жабылган да. Жабылган да, билесиздер да. Кумаркана боюнча анысын мен билбейт экенмин. Анан кантип лицензия алып калган? Бирок бар тиги. Кантип алып калган? Кантип бергенин биз бербейбиз. Өзүнчө. Жок, сиздерде эмне болуп катталган дейсиз? Блогер услуга. Блогерный услуга. Айттым го, бригада чакырып, муну алып барсаңар, анан шеф менен барып алып кетет. Жалал Абадта ушундай эмнени жазыш керек? Башын аны завершить кылып туруп жазышыңыз керек го. Жазып туруп, анан кийин киришиңиз керек. Тапшырманын негизинде чектөө коюлган бизге шаарыбыздын жарандарынын ден соолугу, ошондуктан акты түзүлөт дагы, аларга чара көрүп жатат деп карайбыз. Бүгүн азыр булардын кайсы экенин азыр жетекчилери келсе, жетекчилер. Ак Шуңкар усобу? Усу, Ак Шуңкар частный охрана занимается. Лицензиясы. Тактап. Жумагүл, бул кайсы жылдары берилди эле? Маалымат жок. Бул жерде администратор окшойт да. Мына азыр көрдүңүздөр, бул жердеги администратор кыз бар. Акча алып ойноп. Бекин алды столдун астынан кирип. Столдун астына кирсе дагы, акыры бир күн чыгышса. Азыр бул жерди ачкан аракет кылып атышат. Ким администратор болду? Эмне деген эмне? Эмне деген эми, охранасы киргизбесе, киргенден кийин бул жактан тоготпосо. Мына Жалал Абаддагы беспредел. Чынында эми охранасы киргизбесе, игровой клуб деп жазылып турат сыртында. Игровой клубка охрана. Ким алып чык, өзүң өч. Жаз, биз азыр актив этебиз. Иә, алып чыга албайбыз. Балдар турасыңар, мен эмне? Эмнени охрана? Мына жакта Байман. Ач эшикти. А опер группа чакырсаңыздар болбойбу, мындай баш ийбесе, бул жерде кандай болуп калат? Бул налогко суроо берсеңер, ошонучу эмне деген эме, эмне деген экенинчи анычы. Сиз эле түшүндүрөбүз да, кол койдуруп, анан болбосо 12ден кийин эме кылайбыз. Керек, мобильный группа берип турат. Азыр бул жерге Канча убакыт керек булар менен жабылганына кичине? Эрнст мырза, айтып кетсеңиз, азыр бул кыз чыгарган кандай мобилдүү топ келеби же эмне болот, же жабыкта ичинен сыртынан Азыр уктап маек кетишеби? жүргүзөбүз азырчы. Биз келет күтүп атабыз деп атпайбы, азырчы охрана жатып атат азыр. Ошо тиешелүү азыр ким иштеп атканын келсе, алар менен маек жүргүзөбүз, анан эскертме беребиз, жабабыздар. Баардыгына мыйзам бирдей эле. Эмне деген эми? Тобо кылды. Вообще беспредел э бизде. Муну карасаңыз, сыртына игровой клуб деп жазып койгон, ичине кирсең казинодагы, анан кийин охранасы киргизбесе. Милицияга баш ийбесе, шаардын мэрине, вице мэрине баш ийбесе, булар кимге баш ийет, билбейм. Мынакей, Жалал шаарынын чок ортосундагы казино дейбизби, атайын ошондой акча менен ойной турган кумаркана. Суббота, воскресенье дагы биз буйрук чыгарып. Майрам жок болду. Жуманы бүгүн неме муфтий кайрылуу болду. Жумада окулган. Пока тынч, пока тынч. Ал факт. Бирок неме анализ алынбай керек. Жети человек анализ. Мынакей, буга чейин Ошто дагы ушундай казинодон бир адамдын өмүрү кыйылган. Тагыраагы ошол казинодо бүт мал мүлкүн, баардык нерсесин уттуруп, акыр аягы бир адам асынып да калган болчу. Мына ошондой казино азыр Жалал шаарынын чок ортосунда дагы бар экен. Сыртына жөн эле оюн клубу деп жазып койгон. Лицам не запрещен дейт. Окей. Жок, бул башка бирөөдүкү да, биз жөн охрана. Жок, кимдики? Ким азыр? Кассирлер билет да. Кассир качып кетти. Сиздер договор түзөсүзбү? Ооба. Кайсы жеке ишкер катары катталасыздар? Азыр мына салып турайын. Мен дагы бул жерде оюн ойной турган жер экен деп жүрө бериптим, сыртында оюн клубу деп. Жабылгандар. Представитель бар да. Э, могу мэриянын жанында жана бар го. Казинонун брокер. Ошонун эгеси ким эле? Казино деп. А, Руслан. Бул каякта азыр? Азыр текшерип келип туруп, эмне жанагы милиция эл бузуп атат. А? Жөн эле паника кылбастан, түшүн эмесине кол коюп, чынбы? Мына эртеңине жабылат, уже жабабыз деп эле жаптырып койбойбу. Жигиттер паника кылып. Жок, ошону айтам, булар өздөрү шумдук сезет экен да. Жанына бир текспесин алып алышпаптыр. Кыр көргөзгөндөргө. Кыр көргөзгөндөрдүн колун кайрый турган. Мынакей, ушул жерден көзөмөлдөп турушат экен. Азыр кассада олтурган кыз качып кетти. Биз бул бөлмөнүн ич жагына кире албайбыз, бирок мына сыртынан көргөзүп коеюн сиздерге. Мынакей. Бул жерден ушул кассадан контролдо отурат. Кассада отурган кыз сыртка качып чыгып кетти. Бул жер мурда дагы ушундай казино болуп иштеп турганбы? Канча жыл болуп калды ошондо, Жумагүл эже? Сиз тартпадымбы? Казино болуп иштеп турганын билбейм, бирок буга чейин бир жолу жабылган болчу бул жер. Ушундай ызы чуу болуп жабылганбы? Жабылган кайрадан. Менимче, мындай жерди жөнөкөй адам иштете албайт. Азыр ээсин Казакстандабы, Россиядабы деп атышат. 78, 91, 8, Сиздер көрүп турган мэриянын имараты, мэриянын бет маңдайында эле мына казино иштеп атат. Мына мэриянын бет маңдайы. Эмнеге келип кетпесиңер мэриянын астына? Некоторые бумаги надо уточнить. Не? Келем. Ошол жооп берет да, биз мына жөнүндө сразу карайбыз да биз. Коопсуздугун да карайбыз да биз. Жок, ону канал жаш бала качан милицияга коем, удостоверение көрсөттүм. Качан милицияга, качан милициядан кечен жаш бала келип калып, удостоверение алган, качан милиция Тааныбай калып. Келдиби хозяин? А? Келем дейт. Эми келем дейби, э? Номерин берейин, сиз өзүңүз чалып көрөсүз. 0176. Булар даже филиал болуп туруп эле, по-моему, филиал кылып каттап өздөрү Бишкекке. А, уезда деген дагы ушул го. Тигиге барып келе берели, келсе эмнеге бирөө туруп тургула анда. Неме балаңыз туруп турчу да. Биз тигини бүтүрүп келе берели анда. Кайра келип калган болсо, эскертүүнү берип. Кайдам, Каяман. Жок, бунучу. Просто аларга калтырбаң. Жок, жаап койгон менен эле кот мына жактан барып. Кол коюп жүрөм да. Айман, эти алып койчу. Түрмө. А? Эмне деген? Мына ошондой дагы бир казинолордун бири, кумарканалардын бири. Бул дагы ошол мынакей Жалал шаардык мэриясынын эле бет маңдайында. 53 18, номер 7, 61 13 54 67 87, номер 4. 33. Жок, болду эле. Бияка тур дейм. Тур дейм. Бияка өтүп турайын дейм, оңой. Эмне телефон менен өтүп турайын? Жок, беседа кылып атасың. Бияка чыгып турайын. Туруп тур мына жерде. Жок, мейлиңиз дейм. Мен удостоверение көрсөтөйүн. Жок, мейлиңиз. Удостоверение? Удостоверение кереги жок дейм. Жок, эчтеке. Ал за мной башка эмне? Ал сен ким, фамилия? Фамилияң ким дейм? Сагынбаев. Атың? Элек. Данныйны алып, ну, кетирбей тургула. Жок, болду, кетпейм мен, кетпейм. Туруп тур мына жерде. Мен сага айтып атам го. Сен туруп тур. Сен эмне болуп иштейсиң? Эчтеке болуп иштейсиң? Салыктын башчысы рейдке кирип аткан себеби мына коронавирус бүгүн Кайсы Охранниксиң сен. Кафелердин баардыгын жабыш керек. 3 күн временный ограничение чечим чыкты. Ошонун негизинде биз мына шаар жакшы деп атабыз. Азыр биздин чечим менен тааныштыкта кол коюп берели. Частный, хорошо, частный охрана имеет что? Келишим менен охранниксиң, келишим бар, договоруң бар, эмнең бар? Документтерин сурап бериңизчи, сураныч. Документтерин көрбөйүнчү, бул эмне деген ишкана болчу? Эмне деген клуб бул? Эмне заведение бер, эмне бер? Кафе, ресторанбы, эмне? Көрөлүчү. Булар охрана экен. Азыр биякта административный деген. Ошо бир документин көрөлүчү. Бул Сиз эмне кимсиңер? деген жер? Бул өзү кандай жер? Эмнелер ойнойсуңар бул жердечи? Эмне деп ачылган өзү? Салыктар эмне деп? Ойнойм да. Эмне кылам? Ойногону келгем азыр эле. 90 таш деп аталат. Оюн ойнолот Лото. бул жерде. Лото. Салык кызматын чакырып коесуздарбы? Салык кызматы бир мүнөткө келип койсун бул жака. Бул жерде башка ишканалар катары эле биз деле патент төлөп, салык төлөйбүз. Ошо эмне, кандай оюнга салык төлөйсүңөр, ошону азыр билебиз. Келиңиз. Бул жер эмне деп катталган? Развлекательный лото на рынках. Ошо ошондой эме бар, патенттер бар. Мыйзамдуу. Мыйзам. Акча тигип ойногону мыйзамдуу. Ну, ошон үчүн эме кылышат да, ошол үчүн патент төлөшөт. Алардан лото, лото. Лотосу көрүнбөйбү? Кандай оюн? Ошол да, названиясы лото. Кайра казан. Жок, названиясы лото экен. Өзү на самом деле кандай? Өзү деле ошону ойноп атышпайбы, лото. Кана лото? Лотону Ошол биз жана телевизордон номерди көрөт айтат. элек, башка эле го. Лото башкача болчу эле. Мына айтып көргөзүп койгочу. Мондой оюнду эле биз картага чыгартырып койгонбуз, чтобы кыйналбаш үчүн. А муну ручка катары макиян чечишет. Анан Ошондой. Оюнду кандай шартын түшүндүрүп берсеңиз, эмне кылабыз? Шарты деген бул жерден номер диктовать этилет, Диктовать ар бир немеден чыгыпчы. Могул жерде немеден мешоктон чыгарылат ар бир номер. Чыккан номер Канча сайын сомдон сайып ойношот? Ар бир немесине, линиясына 20, үч линия боло турган болсо, 50 сомдон. Бул жерде ар бир линия толо турган болсо, 20 сомдон, а үч линияга ойной турган болсо, 50 сомдон. Андан ашыкча ойнотулбайт бул жерде. Ушул мыйзамдуу, бул кумарканага Мыйзамдуу, кумаркана эмес, бул уруксаты бар, патент алган, тот развлекательный лото деген оюн. Бирок көптөгөндөр ушул жерлерден уттуруп кетип атышпайбы, машиналарына чейин, үйлөрүнө чейин. Ал жакка барбайт. Бул жерде 20 сомдон эле ойнойт. Кандай машина сайра турган жер эмес бул жер. 20 сомдон эле түзүп ойнойт. Бир линия толсо, беш карта ойносо, биз 20% эле, 80, 100 сомдон 20 сом эле алып калабыз биз. Андан ашыкча алынбайт. Андан ашыкча алынбайт. Андай. Бул жерде ашыкчадан, чоң суммадан акча ойнотулбайт. Болгон 20 же 50. Документиңерди көрсөк болобу? Биздин эле. Мисалы, бүгүн канча прибыль алдыңар же кечээ канча прибыль алдыңар? Биз ошого карап туруп салыкка канча төлөйдүңөр? Көрсөм болобу? Бул упрощенный система, патент менен. Патентти ар бир айына 6,5 миңден төлөнөт. Төлөнөт. ИП эмес да бул. Мыйзам катарында эле ар бир кыздан алынат, ар бир адамдын медицинский картасынан карап. Упрощенный системада төлөйт да. Жана бул жерде 18 жаштан төмөнкүлөрдү албайт дагы жана киргизбейт дагы. Бирок бүгүндөн баштап иштебейсиңер. Аны түшүндүрдүк. Азырынакей тааныштырдык да, кол коюп бересиңер дагы. Бүгүндөн баштап эгерде дагы рейд өткөрөбүз, андан сырткары участковый кабар алат бир күнү эле. Эгерде иштеп атканыңыз болсо, анда. Өзү мындай. Бул текшерүү силердин кандай текшерип атат деген эмес. Бүгүнкү күндө коронавирус жаратта силерге эме тийгизүү. Жаап адамдар убактылуу нерсени жаап туруп, кийин.